yıldın ekarasın, tünürtüp tımandatıp kalın başın. Ömürdü salmoor kılıp zırıldatıp, durmuştun sazgaylantıp soğaskasın. Özünün talantı, kesikoylugu jana taamay сүйлөгөндүгү менен калкынан кадыр тапкан Кыргыз Республикасынын баатыры Дооронбек Садырбаевдин арабыздан кеткенине 13 жыл болду. Убагында бааланбай калган улуттун сыймыгы тирүү болгондо быйыл 83 жашка чыкмак. Дооронбек апам иштүү киши эле. Жасап кийин кетелер. Ар бир калпактар, ар бир шимдар илгерки модада. Анан кийин ошо акам калпакка толтура конфет салып берет. Ana men arkama doğran be oturat, arabaya kalpa oturat, ana getu asak baldar bulut yolda. Ana o baldarga barna tarat peret, özüne alıp kalbay dili, eke üç yok alsa kalat dili, bana vermeyiz. Men ber dep dili suravay dili. Baldarın kaçan, yığılganına, abide olguğuna veret, gördüzüne vermeyiz dili. Oşantip gülüp çoğun oytkan ele, maylana, oşantip gülüp çoğun oytkan ele. Tamaşanın dağı kastirde aytarım bilgen uşunda insanının en negizgisi bir tuğan borker insanda. Sebebi biz barız atağızdan erte kalıp anan akım bizge ağaday, neme, atada bol çoğun oytu da. Jazat ile buyur oturalım. Kabinetke girip jazu degen jok. Tete, teleşkaga jazat ile. Tamak pışkanda tamak pışkanda aytpayım, eşik del açam. Uşat patamıştı. Ey, men tuğursuzki pirilip bolğundan sen tamakın bışat da ya. Ama men, ay duruş, üç mal tamakı çiş gerek. Hani moşul uağa gelip kaldı desem, ap gelem. Men kıyın alıp durgan da, dev atıp anan jeydi. Anan birazdan kıyın jazılıp ketet. Akın deseniz akın, jazışı deseniz jazışı. Publisist deseniz publisist. Bardık neseni orduna jetkirgen. Çoğun zalkar adam öyle de. Men oşol zalkar adamın inisi bolgonduğuma sıymıktanamın. Azırkı yaşlar akça menen gana cumuşka turu atsa, oşol kezde zalkarlar eş çıkanday akçası jok öyle özlerinin emgegi menen, özlerinin talantı menen elge tanılıp, uşuntup çoğun erezege jeti oturuşat. Uluğu insandın özötü de emgege, mekençildegi jana adamkerçilik unutulbay arauzda uzak jıldar jaşay berette jakındarı. Alar jılına 2-3 jılı eskerüünü adat kaylandırışkan. Bul jolu bir tuğandar özü tuğulu özgün Apırtan aylında çoğuldu. Eme, bala şakaların tuğanlıkların koldop düşüp dayım özü nasip etin. Oyno kulla kızdare. Нокен районунун Апыртан айылынан чыккан алып инсандын таланты алгачкы алымкан тасмасынан эле байкалган. Башкы каарман кадимки Токтогул Сатылгановдун жаш кезин эң мыкты ойноп, актёрлук чеберчилигин элине көргөз алган. О, киши башын соода кылган, өмүрлөрдү керимсел болуп урган, өлүм шекил райын билбес, көз жаштарга кол жууган жүз каралар. Ak köngül aziz sezimderdi çöptöy tebelegen o dili karalar. Делаем еще один дубль. Хорошо. Свет! Пожалуйста, все по местам. Поиск Ермека, кадр 23, дубль 7. Кино дүйнөсүнө сүңгүп кирүү менен кийинчерээк актёрлуктан тасма тартууга өтүп, укмуштуудай тасмаларды жаратып кеткен. 1962 жылдан 1990 жылга чейин кыргыз телефильмде режиссер, сценарист катары эмгектенип, 70'ден ашык даректүү тасма жараталган. Ошондой эле Арман, Махабат дастаны, Ак баранын көз жаш өңдүү 20'га жакын көркөм фильмде 80'ге жакын хроникалык даректүү тасмаларды көрүү армандарга тартуулаган. Мени биринчи эле көргөндө эле айтты ал киши кинога түшүм келеби деп. Кинога ким түшкүсү келбейт? Туурабы? Кимден сурасаң дагы жашы, картаңгылы бул деген өзү магнитирующий мындай искусство экен да кино. Баарын кызыктырат. Ошондо биринчи тасмабыз Арман болду. 1975 жылы баштады эле Арманды. Анан 76 жылы чыкты го зрительдерге. Ошондо мен бир жаш баланы ойнодум. Согуш мезгили бул өзү
Çakan emekten rassas Çıngız Aytmatov'tan Svidaniye sınım degen. Ошол кишинин көрөгөчтү именно ошол кичинекей рассказды алып, ошонун ичинен эң негизгиси сүтүн алып алды да. Бул деген тема бала менен ата, бул вечный тема да. Бала менен ата, бала менен эне ушул тема абдан жакында бул кишиге болчу. Жакшы раскрывать этот ушул теманы. Мисалы үчүн Кнопка деген кинону алалы. Азыр ушуга чейин биз барыбыздан жакшы көрөбүз кинону, туурабы? Ушул Дурумбек байке birinci cana bir dokumentarlı filmi çıkarıp kaldım ben. Ирригат жөнүндө Кыргызстан. Çok bir saatlik film болчу да, çok проблемалары бар неме деп. Оңой эле документалисттер жасап алат да анда проблемалуу фильмдер. Аны кантип экинчи жолу жол оператор болуп иштеп калдым. Анан ошентип 84-cü yılı Durumbek Bayke beni çıkarıp kaldı. Şunda bir film taratıp dedim. Muhabbat Dastan'ı dedim. Uybur Natura'ya varıp gelerle dedim. Ama şu Uybur Natura'ya varıp Kızılın Kürge doktorduk. Hem de Durumbek Sardır Bayke beni işte kalganıma aykanına al özlü profesyoneldi rejissör oldu. Özü Leningrad'daki музыки ритмик деп койчуна. Ошон бүткөн. Кыргызды мурунку мына киноларын алгылачы мына Кайран эл деген кинону. Кандай? Ошолорду азыркы жаштар билбейт. Мына тартып кеткен экен, азыр көрүп айтат. Чындыгында ошондой кыйынчылыктар болгон илгерки заманда. Ошолор менен ата-энелерибиз илгертен күрөшүп келип, ошол азыркы турмушка жеткирген ошо ата-бабаларыбыз болгон да. Ошолор абдан чоң баягы биздин тарыхыбызды ошо мурунку өткөндөрүн баарын элестетип турат. Мына махабат сүйүүсү кандай тарыхый немелер бар? Бардык граждандар үчүн бирдей шарттын түзүлүшүндө болуп атат. Элден айланса болот деп элин сүйгөн инсанды жердештери жогорку кеңешке депутат кылып шайлашкан. Эл өкүлү болуп турган учурунда эчендеген адамдардын көйгөйлүү маселелерин чечүүгө көмөк көрсөттү. Тайманбай Таамай сүйлөгөн сөзү курч мүнөзү менен күйүмдүү мыкты саясатчы катары элинин эсинде калды. Бекеринен аны кыргыз саясатынын бакайы деп баалашпайт. Демократтарды кокодон алган жигиттер өзүңөр алсалгыла. Дорумбек Садырбаев, Кайран эл, Данышман сыяктуу 20-дан ашык китептин жана миңге жакын публицистикалык макалалардын автору. Анын чыгармалары кыргыз, орус тилдеринде эле эмес, дагы бир нече тилге которулган. Ал эми мукам оондурлары азыр да эл арасында ырдалып жүрөт. Улуттун феномени болгон сүрөткердин калыстыгы, кесипкөйлүгү көпчүлүккө өрнөк. Мындай уникалдуу инсандар саналуу гана. Өзүнүн үнү менен, өзүнүн чындыгы менен ушул элдин ушул көйгөйүн айтып, ошондой эле эч хандан, бийден жалтанбаган мүнөзү, ошондой эле ошол элдик нукура табияты менен биздин эсибизде калды да. Тажрыйбалуу режиссер, татыктуу саясатчы, Кыргыз Республикасынын баатыры Дорумбек Садырбаевдин ысымы Нокен районундагы Курама айылындагы мектепке жана Борбор калаадагы мурдагы Бах көчөсүнө берилген. Анын урматына арналган эстелик жакында Борбор калаада да тургузулат. Кыял Шаршеева, Алмаз Нурманбетов, Алатуу 24.